Орто баадагы улактын атын издеген жигиттерге мына ушул ачынын тору атын сунуштайбыз. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөрү, амансыздарбы? Бүгүн мен сиздерге ушул мага WhatsApp аркылуу келген ачынын ушул аты тууралуу кыскача маалымат берип өтөйүн. Анда эмесе сиздер каналды колдоп, катталып, сөзсүз лайктан басып, ой пикирлерди комментарийге жазып өтүңүздөр. Анда эмесе ат ээси берген маалымат боюнча, бул аттын жашы учурда азыр 5 асы экен. Улагы жакшы дейт, баасы 300 000 кеми бар экен. Кимге жакса, ат Жалал Абад областы, Сузак районуна караштуу Ачы айылында турат дейт. Мен экранга номерлерди калтырайын, сиздер чалып, байланышып, дагы да кененирээк толук маалыматын алып, барып көрүп алсаңыздар болот. Ат ээсинин берген маалыматтарын мен сиздерге толук жеткирип өттүм. Улагы жакшы, баасы 300 000, аттын жашы 5 асы деген маалымат менен мага келип түштү. Калган толук кененирээк маалыматыны өзүңүздөр номерден толуктап алсаңыздар болот. Анда эмесе баардык улак сүйүүчүлөрүнө, ат ишкыбоздоруна ийгилик, урмат каалайм. Жаңы келаткан сезондорго жакшы аттарды дайындап, быйыл улакта ийгиликтерди жаратыңыз.